президент Сооронбай Жээнбеков чет өлкөлөргө болгон иш сапарларда кол коюлган бардык келишимдерди ишке ашыруу, өнөктөш мамлекеттер менен достук мамилени бекемдөө зарылдыгын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбековду кабыл алганда айтты. Жолугушуу тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматынан билдиришти. Өлкөнүн тышкы саясаты ырааттуу, терең ойлонулуп жана тең салмактуу болуп, биринчи кезекте Кыргызстан кызыкчылыгын эске алуу менен жүргүзүлүшү керек деди Жээнбеков. Ошондой эле инвестицияларды тартуу, өлкөнүн туристтик дарамэтин өнүктүрүү, чет өлкөлөрдө жүргөн кыргыз жарандарынын укуктарын коргоо боюнча ишти күчөтүү милдети коюлду. Айдарбек өз кезегинде тышкы саясат ведомствосунун ишмердигине байланыштуу акыркы мезгилде массалык маалымат каражаттарында резонанс жараткан маселелерге жана сын пикирлерге байланыштуу укук коргоо органдары тийиштүү иш алып барып жатканын маалымдады. Маалымат Плаз Спутник эжи сайты. Тышкы саясатта күн тартибинде комплекстүү түрдө турган приоритеттүү маселелер талкууланган. Президенттин чет өлкөлөргө болуп өткөн расмий сапарлары менен башка форматтарда жана башка форматтар алкагында жетилген келишимдер, жыйынтыктар негизинде биз ишке ашырабыз, ишейбиз. Сөзсүз түрдө биз ушул бүт келишимдерди биз илгертишибиз керек. Приоритеттер анык, мамлекеттик кызылчылыктарды сактап, эл аралык деңгээлдеги биз тийиштүү кадамдар жасайбыз. Президент Кыргызской Республики совершил ряд официальных визитов, в рамках которых и в рамках других форматов были достигнуты договоренности. По каждой договоренности, по каждому соглашению будет проводиться очень тщательная работа с целью их реализации и продвижения. Внешние политические приоритеты определены. Помимо этого, мы будем уделять большое внимание вопросам привлечения инвестиций, продвижения туристического потенциала. И, безусловно, будем заниматься очень плотно защитой интересов и прав наших соотечественников за рубежом.